Кадам жайда Сибир жарасына кабылган деп шектелген кыз ооруканага жаткырылды. Бул тууралуу өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз кызматы кабарлады. Маалым болгондой, Кадам жай районунун Марказ айылынын 14 жаштагы тургунунун колуна белгисиз жара чыккан. Өз алдынча дарылоодон жыйынтык чыкпаган соң ал ооруканага кайрылган. Кадам жай райондук аймактык ооруканасынын дарыгери 14 жаштагы кыздын колундагы илдет Сибир жарасы болушу мүмкүн экендигин айткан. Кийин анализдер Ош шаардык лабораториясына жөнөтүлдү. 14 жаштагы кыз буга чейин мектепке барып классташтарына аралашып жүргөн, андыктан өзгөчө кырдаалдар министрлигинин профилактикалык иштерди жүргүзүү боюнча тапшырма берилди. Көчмөндөр оюнунда кыргыз улакчылары алдыда баратат. Чолпон атада өтүп жаткан 1-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун алкагында 11-чи сентябрда көк бөрү боюнча кыргызстандыктар өзбек жана тажик чавандестерин ири эсепте утту. Кыргызстан бир командасы тажикстандардын үстүнөн 19-1 эсебинде жеңишке жетсе, Кыргызстан эки командасы өзбекстандыктарды 11-0 менен утуп алды. Туркиянын улакчылары Огандыктарды 5-0 менен, Алтайдын көк бөрүчүлөрү Монголияны 13-1 эсебинде жеңди. Ал эми бүгүн Кыргызстан эки командасы түрктөргө каршы майданга түшөт, Кыргызстан бир командасы алтайлыктар менен беттешет. Финалдык оюндар 14 сентябрда өтөт. Ош шаарында августта батирдин чарчы метринин баасы 573 долларды түздү. Жыл башынан бери түштүк калада батирлердин ортомчусу сатылышында баа туруктуу кармалып келет. Бул тууралуу бүгүн мамлекеттик каттоо кызматы билдирди. Маалыматта айтылгандай, батирдин чарчы метринин реалдуу баасы 573 долларды түздү. Анализдин жыйынтыктары көрсөткөндөй, 104-чү сериядагы 1 бөлмөлүү батирлердин баасы 5%, 105-чү сериядагы 3 бөлмөлүү батирлердин баасы 3.5% арзандаган. Алармандар арасында 104-чү жана 105-чү сериядагы 2 бөлмөлүү үйлөргө суроо талап көп болуп жатат. Ошто жол кайгылуучулар окуучуларга сабак өтөт. Ош шаардык жол кайгылуу кызматынын жетекчилиги 57 кызматкерди мектептерге жакын жердеги жол кыймылын көзөмөлдөөгө бекитти. Мекеменин басма сөз кызматы билдиргендей, алар кенже класстагы окуучуларга жол эрежесин үйрөтүп, сабактар бүткүчө мектеп жайгашкан аймакты көзөмөлдөшөт. Бул өнөктүк республикадагы көңүл бургула балдар рейтинин алкагында 20 сентябрга чейин уланат. Ош шаарында быйыл жыл башынан бери 393 жол кырсыгы катталган, андан 60 жакын бала жаракат каталган. Оштун көмүр кенчилери жүк ташуучу унааларга тараза көзөмөлүн алып салууну бийликтен сурап жатат. Ишкерлер бул маселеде өз кайрылуусун президентке жиберишти. Перетик Овал жоопкерчилиги чектелген коомунан билдиришкендей, тараза көзөмөлүн алып салуу энергетикалык кризисте отурган чакта кышкы камылганы тездетмек. Кенчилердин айтымында жүк ташуучу унаадагы жүктүн салмагы 8-9 тоннадан ашпаш керек. Биз мындай өлчөмдөгү көмүрдү ташып отурсак, убакыттан уттуруп, калкты отун менен камсыздай албай калабыз. Жыйынтыгында көмүрдүн баасы көтөрүлүп кетиши ыктымал дешет ишкерлер. Кыргызстан инвесторлор үчүн качан гана менчикти коргоого кепилдик түзүп берсе, алардын өлкөгө тартылышы көбөйөт. Бүгүнкү күндө сырткы жана ички инвесторлор эркиндик кепилдик коргоо шарттарынын жоктугунан аксап жатат. Муну кечээ күнү Ош шаарында белгилүү коомдук ишмер Эмир Үмүталиев журналисттер менен болгон пресс-кафеде белгиледи. Азыр Кыргызстанга инвестиция кандай тартылып жатат? Кандай инвестиция тартылса өлкөнүн экономикасы өнүгөт? Кыргызстан инвесторлор үчүн качан гана менчикти коргоого кепилдик түзүп берсе, алардын өлкөгө тартылышы көбөйөт. Мындай ойлор бүгүн Ош шаарында журналисттер үчүн экономика жаатында өткөрүлгөн пресс-кафеде айтылды. Ага коомдук ишмер Эмил Үмөтәлиев, эл аралык кеңештин юристи Аскар Сыдыков жана Жаш ишкерлер ассоциациясынын Оштогу аткаруучу директору Айдар Куанычбеков катышып, өлкөдөгү инвестиция тууралуу сөз кылышты. Катышуучулардын айтымында инвестиция тартууга Кыргызстанда мүмкүнчүлүгү көп. Тоокен, туризм, гидроэнергетика, айыл чарба, текстиль жана көптөгөн тармактар боюнча. Анткени менен республикага тийиштүү деңгээлде инвестиция тартылбай жатканын коомдук ишмер Эмил Үмөтәлиев белгиледи. Анын айтымында инвесторлорду мүлккө болгон кепилдиктин жоктугу алаксытып келет. Ошол себептен сырткы жана ички инвесторлор иш баштоого кооптонушат. Кытайдагы ошол мүлккө жана менчикке коргоо кепилдигин түзүү шартында эң алдыңкылардан болуп эсептелет. Сыйкырынын бардыгы ошондо. Эгерде биз инвестордун болобу, өзүбүздүн болобу, жаныбызда жашаган адамдын болобу мүлкүнө жана менчигине коргоо кепилдигин түзүп берсек, мына ошондо ички инвесторлор дагы келет, сырткы инвесторлор дагы келет.
Инвестициянын кайсы түрү болбосун, өлкөгө тартылышы экономиканын өнүгүшүнө таасирин тийгизет. Бүгүнкү күндө республикада гидроэнергетиканын 10% гана пайдаланылат, а 90% колдонууга мүмкүнчүлүк бар. Андыктан бул тармакка инвестиция тартуу азырынча аксап келет. Андан сырткары банктык кызматтарды жайылтууда бир топ кирешелүү. Маалым болгондой, учурда курулуш жана текстил тармагына кызыккан инвесторлор көп тартылып жатат. Айдар Кубанычбеков жаш ишкерлер ассоциациясынын алдында ушул тармактар боюнча 35-40 миллион АКШ долларындагы инвестиция тартылганын айтат. Бирок сырткы инвесторлорду чочулаткан дагы бир маселе жолтоо болуп жатканын кошумчалады. Мамлекетибизде болуп жаткан саясий болобу баягы стабилдүүлүгүнө карап келет экен чындыгында. Анткени баягы инвестицияга акча салуу чындыгында оңой эмес экен. Биринчи эле сурогон суроолору булардын баягы биз инвестиция кылалы, биз мыняка билдеген мамлекетке келип баягы акча каражатыбызды киргизели. Бирок бул учурда Кудай сактасын баягында бир нерсе болуп кеткен учурда биздин мамлекет кандай кепилдик бере алат деген чоң бир суроо. Адистер кепилдик мыйзам күчтүү болсо инвесторлор көп тартыларын белгилешти. Ал эми эл аралык кеңешинин юристи Аскар Сыдыков инвесторлордун ишкердүүлүгүнө шарт түзүп берген мыйзамдар иштелип чыкканы менен анын аткарылышы колго алынган эмес. Мындан сырткары механизмдерин кайрадан иштеп чыгып, инвесторлорго талаптагыдай шарт түзүү керек дейт ал. Инвесторлорго көп мүмкүнчүлүк түзүп берсек, түзүп бергенге кудуретибиз бар. Стабилизациялык режимди алсак, ошол айтып кеткенимдей, ошону иш жүзүндө аткарсак, ошол да бир жакшы жардам болот эле. Анан мисалы үчүн тоокен тармагын алсак, өзүңөр ошол жергиликтүү эл менен өзүңөр сүйлөшкүлө деп өзүн өзү калтырбай, ошолорго мамлекет көмөк көрсөтсө. Өкмөт мыйзамдарды ишкерлерге ыңгайлуу жана жеңилдештирип чыгарып берсе, тоокен, туризм, гидроэнергетика, айыл чарба жаатында инвестициялар көп тартыларын адистер белгилешти. Назгүл Ахуунова, Азам Бузриков, Ынтымак. Абоненттер уюлдук операторун алмаштырса да телефон номерин сактап калышы мүмкүн. Телефон байланышын камсыздаган мобилдик операторлорду бирдиктүү номерлерге өткөрүү демилгесин Атамекен фракциясынын лидери Өмүрбек Текебаев көтөрүп чыкты. Анын пикиринде учурда жарандар мобилдик кулчулукка айланып калууда. Элдер көпкө колдонгон телефон номерине көнүп калып, өзгөрткүсү келбейт. Айрыкча ишкерлер кардарларын жоготуп жатат. Биз жарандарыбыздын жашоосун жеңилдеткен мыйзамдарды кабыл алышыбыз керек. Номерлерди өзгөртпөй эле башка операторлорго өтүү мүмкүнчүлүгү түзүп беришибиз зарыл. Бул операторлор арасында атаңдаштыкты да күчөтөт. Ишкерлердин ишин жеңилдетет, дейт Өмүрбек Текебаев. Анын айтымында операторлордун бирдиктүү номерин өткөрүү тажрыйбасы дүйнөнүн 65 мамлекетинде иштеп жатат. Ал эми транспорт жана байланыш тармагынын директору Чыңгыз Бекташев мобилдик операторлор 2016 жылдан баштап бирдиктүү номерге өтүүгө даяр экенин билдирди. Талкуунун жыйынтыгында депутаттар мыйзамды биринчи окууда кабыл алып, добуш берүүгө жөнөтүштү.